Ассалому алейкум, урматтуу Москва жергесинде жашап, эмгектенип жаткан эже карындаштар! Максималдуу түрдө ушул видеону группалар менен, статустар менен, контакттар менен бөлүшүп коюңуздар. Биз бүгүн мына Химки тарапта, под Москва тарапта жүрөбүз да. Мындай айткандачы, Ханыша эжекебиз атайын ушул үйдө олтуруп, дүкөн ачып, мекендештерге доставка кылып, Москвага метрого чейин жеткирип берип иштеп келет экен. Чындыгында эжекебиз ушундай дүкөн ачып, онлайн иштетип баштаганына каршылык көргөзбөгөн агабызга чындыгында ыраазычылык билдиребиз. Алла ыраазы болсун. Агабыз чындыгында поддержканы катуу берет экен да эжекебизге. Чындыгында көрүп сүйүндүм мындай. Алла ыраазы болсун. Чындапчы, ушундай поддержка кылган, аялын поддержка кылган агаларыбыз көбөйө берсин, туугандар. Мына постельный белье алам дегендерге, кийим сийим алам деген эже карындаштар, ошол эжекебиздин өзүнүн WhatsApp группасы бар экен. Только алам дегендер гана кошулуңуздар. Анан кирип алып, группа группага жанагындай реклама секлама ыргытмай жок, а ошо только алам дегендер эле катталсын дейт. Ошол группалардан эле сатышат экен. Эжекебизге сөз берейин, ушул жерге келип калдык элек, атайын мен ютубума тартып берейин, эже, мындай колдон келишинче бир поддержка болсун менен дедим да. Чынында көрүпчү. Кандайсыз, эже, иштериңиз жакшы? Биздики эми Инстаграм эмес, кеңири шашпастан сүйлөй бересиз, амандашып аласыз бир. Саламатсыздарбы, урматтуу Москва жергесиндеги эже сиңдилер, ага инилер! Сиздер менен саламдашып жатканыбызга абдан кубанычтабыз. Өтүп кеткен Курбан айт маарек болсун баарыңыздарга, туугандар. Өтүп кеткен Курбан айт маарек болсун жалпыңыздарга. Үйгө чакырып, мына Рустам агабыз экөөбүз келдик элек, чайын берип, башка кылып, чындыгында аябай сый көргөздү эже, чындап рахмат, алла ыраазы болсун. Сиздеринчи курбандык кылган койдон куурдак жасап коюптур, чындап курсак тойгозуп алып, обедтен бери чай иче элек, чайды сүйлөбө дебеңиздер, а мындай айтып койдум, ыраазычылык билдиргим келди. Эже, кеңири айта бересиз, абайка мыналарды айтасыз, эмне, канча сомдон сатасыз? Мен мынаны аябай көп жакшы сатып келдим, муслимдерди, мондой пижамаларды, жең узун, кыскасын саттым, ушулар аябай жакшы кетти. Канчадан сатасыз эми двойканы? Буларды 1700дөн сатып аткам. Доставкасы мененби же доставкасы кошулабы үстүнө, эже? Доставка отдельно болуп аткан. Эгер жакшы подписчиктерибизге арзандатып жеткирип бересиз. Жеткирип беребиз. Ооба, анан кийин ушул сүйлөшөбүз. Ооба, Россиянын башка городдоруна анан СДЭК менен салабыз укам деди, кыскасы, коркпой жаза берсин дейт да. Поддержканы беребиз, только поддержка. Иншалла. Дагы бизде двойка, булар деген мондой жаштарга, молодежный, үйгө, магазинге чыкканга кийгенге аябай сонун. Канча эми бул экөө? Экөө канча? Булар азыр 1900дөн болуш керек. Азыр кызы айтып койгон, 1900бү? 1900. Эжекебиз кыздары менен балаларын жазып, пока өзү дагы билбейт экен ачыгы, жазып койдум. Жаңы келди, жаңы келди. Постельный бельелор. Постельный бельелорду мен ушу сатиндерди аябай жакшы сатканмын. Бул каяктыкы, эже, бул? Туркменияныкы. Туркменияныкын аябай жакшы сатканмын. Менден мындан алгандар аябай көп болгон, төрттөн, бештен бир алган адам эле ошондой алган. Муну негизи мен 4500дөн ушундай сатканмын да. Анан өзүбүздүн кыргыздарга арзан эле сатам. Бул комплектпи же полный? Комплект, бар жогу бар комплект, аябай чоң евро. Ооба, сепке алам дегендер болсо деле мына. Аябай сонун мындай. Жакшы. Сапаттуу, сапаты аябай жакшы. Бир адамдыктар деле барбы, эже, мында? Бир эки адамдык полный бар? Бар, баары бар, таап беребиз, баары бар. Пижама бул дагы? Жок, бул пижама эмес, бул ушундай азыр трендовый, жаштар кийип атат, ичинен футболка менен кийишет. Мындай аябай сонун материал, аябай сонун, хб мондой сонун, эки расцветкада булар. Канчадан берип атасың эми муну? Булар да 2000ден. 2000ден? 2000ден. Жакшы, жакшы экен, а? Материалдар аябай сонун, качестволору баары эле жакшы. Кийимдерден айта бересиз. Бул тройка, эмне бул? Бул двойка. Двойка. Двойка, бул офистерде, вот молодежь, азыр аябай топтогу эмелер, топ тренд болуп аткан, аябай топтогу, юбкасы менен аябай сонун, оронгондор дагы кийсе болот буларды. Мындай юбкасы менен, мына эки расцветкада, бул карасынын шымы дагы бар бизде, аябай сонун. Буну канчадан кылып бересиз, эже? Буларды 2500дөн. 2500. Бирок булар Вайлдберристе, булар Канча? 5000, 6000 турат, мен 2500дөн берем, аябай Арзан сонун. экен. Ооба. Бул каяктан алдыртасыз, эже, бул кийимдерди? Булардын баардыгын мен Кытайдан заказ кылдырып алдыртам. Жакшы, мына кытай сайттар деле мындай чындыгында. Сонун, сонун. Кытайдын өзүнүн немелери аябай сонун да, жакшы. Эже карындаштар Качестводо. үйдө отуруп аябай көп үйрөнүп алды, жакшы, молодец. Просто аракет кылган эже карындашка чындап поддержка эле беришибиз керек, туугандар, чындап. Көз жетти, поддержка бере берелик, баардыгы өзүнүн билгени. Эмнеге кызыкканы менен алектене берсин, туугандар. Үйдө отуруп, мындай чындап сыгылып калышат да. Мына балдары менен жөн эле отурастан, ага поддержка берип, мына биримдикте мындай жөн карап туруп алыптыр. Мен сүйүндүм просто, туугандар. Андыктан мынтип лайк басып, группаларга катталып, кыскасы, ушул эжебизге калсын ушул жагынан, мына алып, кичине сүйүнтүп коелук деген эле сөз, чындап айтайынбы. Дагы бизде мындай сонун спортивкаларды аябай сатканбыз. Двойка экен бул дагы, да? Бул дагы двойка, оронгондор дагы кийсе болот. Азыр аябай трендте, могу жерлерин мондой жазып дагы кийсе болот, мындай бул эме кылып, манжет кылып кийсе дагы болот, анан монтип чыгарып койсо дагы болот. Аябай сонун. Жакшы экен. Ушундай эмеде сатканбыз. Буларды дагы аябай оронгон кыздар дагы мындай эме кылып дагы кийсе болот. Аябай жакшы, мына аркаларын жабат, баардыгы сонун. Доставкага алып барганда, эже, бир эки размер чоң, кичине ала барасызбы? Ала барабыз доставканы. Үйгө чейин Өзүбүз алып барат айтабыз. экенсиз, значит, да? Маломерка. Үйгө чейин Үйгө чейин эле. доставкалар бар. Яндекстен салып беребиз Москванын ичине, областтарга, башка городдорго дагы салып беребиз. Бул дагы Через двойка экен. почта дагы. Бул дагы двойка, ушундай сонун. Булар молодежный, асты мондой кенен, мындай сонун. Могу ак цвет аябай бизде жакшы көп кеткен, жашыл деле көп кетти ошо. Мыналарыңыз вечеринкага кие турган көйнөктөр окшоп Булар болот, э? Ошондой, мындай, мына арзан эле, буларды 500-600дөн эле беребиз могуну. А мыналар азыр мода болуп атат, мына сонун, аябай сонун костюмдар менен, Москванын ичинде лоферлер менен кийип алсаңыздар, аябай сонун неме. Материал өзгөчө экен, эже. Материалдары аябай Канча сонун, десем, хб. муну канчада атасың? Булар 1500дөн. 1500дөнбү? Ооба, булар 1500дөн. Мыналардын баардыгы 1500дөн. Бирден көргөзүп кое бериң, мына. Мыналардын Кызыккандар. баардыгы 1500дөн. Булар мына кыздар аябай эмеге кийсе болот, вечеринкаларга. Той, Аябай тойго, азыркы сезонго сонун, жаштарга, булар жаштарга. Материалы жумшак Но экен, мен да, баягы буларда. жанагы айткан эмем, бул тренд, топ модельде турат азыр. Вайлдберристе, Озондо дагы топто турат, биринчи эмеде турат. Классический экен да Магазиндерден бул, деле эже, а? Өзүңүздөр көрсөңүздөр керек, аябай тренд болуп аткан костюм шымдар. Булар болсо дагы азыр топто тургандар, Вайлдберристе, Озондо топто биринчи местода турган эмелер. Азыр жаңы мода болуп атат Кыргызстанда биринчи. Негизи Кыргызстанда моданын баардыгы биринчи негизи Кыргызстанда болот, анан бул жака 2-3 жылда келет го. А биз ошого вот сиздерге алып келдик, аябай Бунуңуз сонун. канча эми, эже? Бул Булар бул эми двойка сыяктуу экен да, полный, мындай. 2500дөн. Муну оронгондор дагы кийсе болот, ичинен жука водолазкаларды кийип, анан мындай молодежный дагы кийсе болот. Жакшы. Размерлери булардын баарынын эле стандарт. Мынолор дагы ошондой, мыналар оронгон кыздар дагы кийсе болот, мындай молодежь кыздар дагы кийсе болот. Азыр аябай тренд болуп атат, баардык расцветкалары бар. Жоолук солуган сатасызбы же только ушу кийимдер менен? Жоолуктар дагы бар, сатканбыз. Жоолуктарыңыздан бир болсо көргөзүп коюң, как раз Ютубта көрүп калсын элдер. Мына булар дагы ошол оронгондорго аябай сонун, пахтадан сонун. Жакшы. Ошо андыктан биздин страничкаларга катталыңыздар. Урматтуу. Эжекебизге поддержка кылыңыздар, мына группаларын өтүп, катталып коюңуздар, заказ бериңиздер. Мына негизи айтты да, мына жума күнү иним негизи бесплатный ташып жана доставка деди эле. Эже, жума күнүнөн коюң дедим, бир 200-300 сом деп жанагы кылбастан, өзү метродон алыс экенсиз, акчасын ала бериң, эже, дедим да. Жок, кандай сунуш бердим, туура элеби? Эми атайын эжекебиз өзү жана кылса, аны эми жума күнү деле Жума күнү эми иштеңиз, жуманын эже. эмесине от души эле Иштеңиз. бекер эле берейин деген. Кечке бала чаканы үйдө колтуруп, жанагы эже, мындай акчага эле иштеңиз, пайда болсун сизге дагы, бизнесиңизди өнүктүрүңүз, кудай кааласа. Эми магазин ачканыңызда, бир бутик студия ачканыңызды тартайлык эми, кудай кааласа. Кудай кааласа, иншалла. Ал үчүн только поддержка керек. Бир жоолук болсо дагы, бир нерсе болсо дагы алыңыздар. Мына эки үч размерин ала барсаңыз, расцветкасын Кудай кошуп, кааласа, сумкага алып кошуп, сразу кийип көрөт дагы, жакса тарса ала берет. Жакса алат. Ооба, туугандар, ошол көп сүйлөп койсок, катачылык кеткен болсо, көз жумуп коесуздар. Ооба, лайктан басып, каналга катталып, только силерден жардам, только поддержка, таратып, лайктан басып, каналга катталып коюш. Көрүшкөнчө, ишиңиздерге ийгилик. Эжекеми Ватсабынан өтүп катталып коюңуздар. Ассаламу алейкум. Анан дагы, мекендештер, кимдир бирөөлөрдө кирди чыкты маселелери болуп, ишеничтүү адамдарды таппай жаткан болсоңуздар, мен ушул жерге Сүйүн агамдын номерлерин коюп койгонмун. До конца айдайт, келгенден кийин 3 айга коюп берет, чыкпай туруп черныйдан, базадан текшерип берет. Ушуга окшогон жети орундуу Альфард, Сианалар менен чыгып келесиздер. Сүйүн кирди чыкты, ушул жерге коюп койдум.